Kadıçakan Ergeşeva akça almaştıruu bagıtında iştegenine 20 yıldın jüzü oldu. Ölködө özü iştegen bürolordu jabuu jönündө mıyzam dolboru karalıp jatkandan beri tınçsızdanuuda. Sebebi al bul jumuşu menen üy bүлө bagıp tiriçilik kılıp kelet. Eger de mıyzam iş jüzünü aşıp kala turgan bolsa ondogon adamdar jumuşsuz kaların belgileyt. Vatan japsa mamleketke de ziyan, elge de ziyan. Misal üçün azır 400 kança dokument менен валютамен лицензиясыз менен валюта иштеп атабы алардан канча өкмөткө кирише түшүп атат андан сырткары канча адам эмгек менен камсыз болуп атат мисалы үчүн мен жалгыз мен өзүм жетекчиси болсом осо контейнердин мени менен кошо 4 адам иштейт алар айлык менен камсыз болот ошондо азыр ушул убакта мисалы үчүн россиядан канча адам келди баардыгы бекер отурат ушул бекерчиликтен анан уурулук каракчылык чыгат иштеп аткандарды тыйгыча ошол элдерге кайра мамлекет иш таап бербейби. Мындан улам Ош шаарында акча алмаштыруучу жайларынын өкүлдөрү келип, мыйзам долбоорун чакыртуу боюнча маалымат жыйын өткөрүштү. Буга чейин эл өкүлдөрү доллардын баасы кескин көтөрүлүп, бир калыпта сакталбай жатышына акча алмаштыруучу жайлардын көзөмөлдөнбөй жатышы менен байланыштырышкан. Андыктан алардын ишмердүүлүгүн токтотуп, коммерциялык банктарга өткөрүп берүү керек деп эсептешет. Ал эми ишкерлер акча алмаштыруучу жайлар коюлган талаптарды аткарып, доллардын көтөрүлүшүнө тиешеси жок экендигин айтышууда. Финансовый коопсуздук бул обмен валюталарга акча алмаштыруу бюроларга байланыштуу болбой калат. Биздин акча алмаштыруу жайлары негизи бүгүн улуттук банктан алган лицензиянын негизинде иш жүргүзөбүз. Ал жерде биздин укуктарыбыз, милдеттерибиз толугу менен жазылган. Ошол милдеттерди бүгүнкү күндө толук аткарууга биз аракеттебиз. Мамлекетке сөзсүз түрдө салык төлөнөт. Bizde обязательный патент деген бар. Ош шаарында бүгүнкү күндө 7000 сом. Ар бир кызматкерге социалдык төлөм бар. Ол 1750 сом өлчөмүндө төлөнөт. Карапайым эл көбүнесе акча алмаштыруучу бюроларды пайдаланышат. Мында бат жана кезек күтүүнүн кажети жок. Ошондой эле банктар белгиленген саатка чейин гана иштешсе, бул жайга каалаган учурда кайрылса болот. Жарандар үчүн бир топ ыңгайлуу. Банктарда сааты менен иштейт, саат эртең менен 9 айсы кечинде саат 4 чейин жабылат. А бул жерде эртең менен иштеп, кечке чейин кечинде деле ашып иштете берет. Биз үчүн жакшы эле, жаппаган эле жакшы бизге. Валютада вообще өчүт күтпөйбүз, эч качан күтпөйбүз, каалаган жерибизден барып ала беребиз. Жүгүрүп барып паспорт сурашпайт, документалды алдашпайт, бири да алдабайт. Чоңдору вообще валютаны жоюш керек деп жойбош керек эч качан. Канча адам өкмөткө деле салымы тийип атат булардынчы. Учурда шаарда лицензиясы бар 30га жакын акча алмаштыруу жайлары иштейт. Экономисттер валюта алмаштыруу жайларын жоюп, чет өлкөнүн системасын кабыл алуунун кажети жок деген пикирди карманышууда. Бул мыйзам кабыл алынып турган болсо, бул жерде кимге пайда, кимге зыян айтыш кыйын, бирок кимге ыңгайлуу, кимге ыңгайсыз деп сөз кылсак болот да, себеби акча алмаштыруучу жайлардын баары бул либералдык экономиканын бир көрүнүшү катары кабыл алсак болот. Россиянын же Кытайдын мыйзамдарын көчүрүп атабыз да. Мисалы Кытайда ушундай акча алмаштыруу жайлары жок кесе алар ошол банк аркылуу алмаштырат. Эми бул мыйзамдуулук жагы бул жакшы, бирок экинчи жагы ошол кардарга канчалык деңгээлде бул ыңгайлуу же болбосо ыңгайсыз. Мисалы ошол Кытай деле мисал катар айтып турган болсок, Кытайда ыңгайсыз да. Мисалы ошол 100 долларды барып юаньга алмаштыруу үчүн 1 саат күтөсүң. Ушундай ыңгайсыз жактар болушу мүмкүн. Ал эми акча алмаштыруучу жайлардын баары бул ошол акчаны тез жүгүртүү, ыңгайлуу болушу, тез алмаштыруу анан ошол эле мезгилде реалдуу курсту билип туруу жактардагы пайдалуу болуп эсептелинет да. Эске сала кетсек, аталган демилге биринчи жолу өткөрүлүп жаткан жок. 2014 жылы акча алмаштыруу жайларын жабуу демилгеси менен улуттук банк чыккан. Ошол учурда да коомчулуктан колдоо тапкан эмес. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.